Аптапты ысыктан кийинки нөшөрлөп жааган жамгыр республика боюнча суулардын деңгээлинин көтөрүлүшүнө алып келди. Натыйжада айрым аймактарда суу каптоо коркунучу жаралып, кээ бир жерлерде көпүрөлөрдү суу агызып кетүүдө. Мындан тышкары айдоо аянттары менен жайыт аймактарын суу каптап жатат. Акыркы суу ташкындарына байланышкан өлкөдөгү кырдаал туурасында Улан Бакировтун материалы. Жардыгайын каналындагы суунун деңгээлинин көтөрүлүшү мына ушул 40 гектардан ашуун жайыт жерди суу басып калганга алып келген. Ал эми бул жерден ашкан суу мына ушул сол жактагы 6 гектардан ашуун беде аянтындагы басып калган. Жардыгайындык каналы Чүй облусунун Панфилов районунда жайгашкан. Канал ташкындагандан кийинки кесепети тийген жерлер Гүрпүлдөк айыл аймагына карайт. 6 гектарды каптап ушул суу басып калды. Анан эми МЧСнын жардамы менен буйруса ачтык ушул жерди. Буйруса жакшы эми. Каналдан ашып түшкөн суу 40 гектардан ашык жайытты баскан соң, андан ары жылып баштаган. Мында улам өзгөчө кырдаалдар министрлиги жайыт жерге топтолгон сууну дренаждык каналга агызуу үчүн атайын арык чаап чыгышты. Антпесе суу ташкыны дагы жайылып, 90 гектар айдоо аянтына кедергисин тийгизмек. Техниканын иштөөгө такыр болбостугуна байланыштуу ушу биздин жоокерлеримдин күчтөрү менен ушу иш алдын алуу иш-чараларын жүргүзүп жатабыз. Ал эми бул Талас суусунун бүгүнкү күндөгү көрүнүшү. Демейдеги деңгээлинен бир топко жогорулаган дарыя буга чейин Көк Кашат айылындагы көпүрөнү алып кеткен. Бүгүн болсо Талас шаарындагы стадионду суу каптап, эки үйдүн короосуна чейин кирди. Кээ бир турак жайларга жана гостиницага дагы коркунуч туудуруп, ошондон азыркы убакта кесепетин жоюу боюнча тоюз жанакы жээктерин бекемдөө боюнча жумуштар жүргүзүлүүдө. Баарынан да Нарын дарыясынын деңгээли коркунуч жаратууда. Кечээ дарыядагы суунун ылдамдыгы секундасына 700 куб метрге жеткен. Мында улам жээкке жакын жашаган тургундар жакасын карманышууда. Эми жашоочулар эртең менен мен дагы мал айдап чыгып мындай эмес болчу. Кайра келе атсам эле көтөрүлүп калыптыр, анан кирипчи бойло карап турабыз эмне болуп кетет деп. Анан эми сүйөн жатып алганда да болбойт да. Жээкте жашаган элге кубал болуп калат. Нарын дарыясы жай аккан кезде бул асма көпүрө аркылуу эл аркы берки өйүзгө каттачу. Эми болсо андан өтүүгө тыюу салынды. Суунун деңгээли көпүрөгө жетип, атүгүл агымдын кубаттуу күчү жыгачтарын сындырып кетүүдө. Анткен менен азырынча дарыя жээктеги турак жайларга зыянын тийгизе элек. Бирок дагы 4 метрге көтөрүлсө 80'den aşuğun üydü kaptap getişi mümkün. Azır anın 13'ü koğup davalda. 15 üydü göçürü maksatında, Cevolbosal derdi bekirimli maksatında 2 bağıttan işte cürgüzüşöt. Kaysınısı bizge ekonomik alacaktan cagdaylı olsa şol işte alıp arazı. Атбашыдагы баш кайыңды айылында болсо, суу ташкынынан улам көпүрө бузулду. Андан тышкары 6 үйдүн короосун суу басып калды. Учурда кырсыктын кесепетин жоюу багытында өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен жергиликтүү бийлик иш алып барууда. Азыр дагы бүгүнкү күндө Карасуу менен Калин ардындагы көпүрөнү дагы коркунучта бар. Муну дагы 2 хоба, 1 погрузчик менен капталдарын дамбылап тосуп иш жүргүзүп атат. Жалпысынан алганда өлкө боюнча суу ташкындары турак жайларга олуттуу зыян келтирген жок. Бирок инфраструктурага залалын тийгизип, жолдорду каптап, көпүрөлөрдү бузуп кетти. Мындан тышкары айыл чарба жана жайыт жерлерине кесепети тийип жатат. Элди жол менен камсыз кылуу, көпүрөлөр менен камсыз кылуу маселеси турат. Андан кийин экинчи маселе бул кайра калыбына келтирүү этабы деп айтылат. Ал этап менен өзүнүн планын калайык. Кыргызстандын дээрлик бардык аймактарындагы суулардын деңгээлинин көтөрүлүшү өтө аптаптуу ысыктан кийинки нөшөрлүү жамгырга байланыштуу. Анткени ысыкта ээриген мөңгү сууларына жамгыр кошул ташыл болуп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги туруксуз аба ырайы дагы бир күн кармалышы мүмкүндүгүн эскертүүдө. Улан Бакиров, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи канал.